Саламатсызбы, Руслан байке! Руслан байке, азыркы болуп өткөн Кара Балта, Кара Буура эме оюну жөнүндө айтып коесузбу? Эми оюн негизинде баарыңар көрүпсүңөр, жакшы башталды, кызыктуу болду элге. Анан ошо ортодон кичине оюнда чоң любой спортто кичине эме болот экен, кичине ызы чуу болуп, бир аз эметип калдык. Эми бирок ким үстүнөн кетти билбейм, эми тигини күнөөлөп, муну күнөөлөгөнгө болбойт. Ошо болгону эми оюн экен. Анда бир сурообуз бар. 2019-жылы сизди ынтымак өтөт, биримдик тарады деген сөздөр чыгып атат. Ошонун жөнүндө да айтып койсоңуз, жакшы болот эле. Ошо биз дагы ошентип угуп атабыз ушундай деп. Бирок ал чынын айтканда биздин команда тарай элек. Тарады деп баягы биздин өзүбүздүн жетектеп жүргөн байкелерибиз айткан жок. Буюрса, чыгабыз деп атышат. 2019 Норузга дайынданып чыгабыз, эгер байкебиздин ден соолугу жакшы болуп калса. Чоң рахмат.